Ушул бейшембе президент Садыр Жапаров иш сапары менен Казакстандын Астана шаарына барды. Өлкө башчысы Борбор Азия Европа биримдиги лидерлеринин биринчи жыйынына катышып, жогорку деңгээлдеги бир катар эки тараптуу жолугушууларды өткөрдү. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров менен Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев жолугушуусунда өз ара кызыгуу жараткан бардык багыттар боюнча эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелерин, ошондой эле кыргыз-казак мамилелерин өнүктүрүү келечегин талкуулашты. Касым Жомарт Токаев эки тараптуу жолугушуу эки өлкөнүн алака катышын мындан ары да өнүктүрүүгө өбөлгө түзөрүн кошумчалады. Президент Садыр Жапаров бүгүнкү күндө эки өлкө ортосунда жогорку деңгээлдеги стратегиялык өнөктөштүк жана союздаштык түзүлүп, конструктивдүү жана ишенимдүү диалог жолго коюлган. Мисалы, эки мамлекеттин ортосундагы товар жүгүртүү көлөмү былтыркыга салыштырмалуу 17,8% өскөн. Урматтуу Касым Жомарт Кемелович, Борбордук Азия жана Европа биримдигинин лидерлеринин биринчи жолугушуусунун алкагында сиз менен кайрадан Астана шаарында жолукканыма кубанычтамын. Жалпысынан кыргыз-казак кызматташтыгынын актуалдуу маселелерин талкуулоо максатында жолугушууга ар бир мүмкүнчүлүктү жогору баалайбыз. Пользуясь представившейся возможностью, хочу поздравить вас с юбилейной датой, 30-летием со дня установления дипломатических отношений между нашими государствами. Кроме этого, хочу пожелать вам успехов в проведении досрочных выборов президента Казахстана 20 ноября 2022 года. Несомненно, мудрый казахстанский народ сделает верный выбор, поддержит проводимую вами политику во имя стабильного развития государства и светлого будущего независимого Казахстана. Аса курметте Садыр Нуркужаевич, мен сизди сиздин Казахстанга деген чынай илтипатыңызды эрекше жогору баалайм, кош келиңиз деп айткым келеди. Чын мэнде сиздин сапарыңыз өтө маңызды, бүгүн өтө маңызды. Өте қажетті отырыс болады. Біз бүгін ел жақтық кездесуді өткізіп жатырмыз. Кейбір мәселелерді талқылау керек. Андан кийин келе жогорку деңгээлдеги жолугушуу Европа кеңешинин президенти Шарль Мишель менен болду. Анда Кыргызстан менен Европа биримдиги өлкөлөрүнүн ортосундагы саясий, соода экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташууну бекемдөөнүн актуалдуу багыттары талкууланды. Баарлашуунун жүрүшүндө президент Садыр Жапаров соода экономикалык байланыштарды жандандыруунун жана кыргыз товарларын Европа рыногуна экспорттоону жандандыруунун актуалдуулугун эске алуу менен Кыргызстанга ВСП плюс же тактап айтканда преференциялардын жалпы системасы макамы узартуу маселесин козгоду. Бул тутум өз кезегинде жалпы 510 миллионго жакын калкы бар Европанын 28 өлкөсүнө жеңилдетилген шартта өндүрүмдөрдү ташууга мүмкүнчүлүк берет. Себеби ким ушул ВСП плюске киргенде ошол өлкөлөрдүн бизнесмендери, товарлары эмнеси бар болгон өндүрүлгөн товарлар чыкканда алар европалык биримдикке нулевой ставка менен поставкасы болуп калат. Ошону айтып атканда албетте биздин бизнесмендерибизге жакшы жеңилдик болуп калат эле да. Бирок мындай маселе болуп атканда тиякта биринчи албетте товар келип атканда бирок алардын баары сертификациялоо өткөзүш керек. Стандарт европалык биримдик стандартка ылайыктуу болуш керек жана алардын техникалык регламенттерге ылайыктуу болуш керек да. Өз кезегинде Шарль Мишель даярдалып жаткан Кыргызстан менен Европа биримдигинин ортосунда кеңейтилген өнөктөштүк жана кызматташтык келишимине кол коюуну канааттануу менен белгилеп, өз ара кызматташуу үчүн Кыргызстанга конкреттүү долбоорлорду сунуштоого даяр экенин айтты. Андан соң Борбор Азия Европа биримдиги лидерлеринин биринчи жолугушуусу старт алып, алгач чогуу сүрөткө түшүү вазифасы менен башталды. Алты тараптуу отурумда президент Садыр Жапаров Кыргызстан Борбор Азия менен Европа биримдигинин ортосундагы аймактар аралык кызматташтыктын кыйла потенциалы бар экенин көрүп турат деп билдирди. Ал буга чейин Чолпон Атада болуп өткөн Борбор Азия мамлекет башчыларынын акыркы консультативдик жолугушуусундагы кабыл алынган концепцияга токтолду. Анда 21 кылымда Борбор Азияны өнүктүрүү максатында достук, ынак коңшулук жана кызматташтык келишимине кол коюлган.
Мы договорились развивать взаимоотношения на основе доверия. Биз мамлекеттин эгемендүүлүгүн, аймактык бүтүндүгүн жана чек аралардын бузулгустугун өз ара урматтоо, талаш тартыштарды сүйлөшүү жолу менен гана чечүү, күч колдонбоо же күч колдонуу менен коркутпоо, адам укуктары менен эркиндиктерин сактоо, эл аралык милдеттенмелерди жана эл аралык укуктун ченемдерин абийирдүүлүк менен аткаруу принциптерин жетекчилик алуу менен өз ара ишенимге негизделген мамилелерди өнүктүрүүгө макулдаштык. Ошондой эле президент Борбор Азиянын транзиттик потенциалына өзгөчө токтолуп, Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жол магистралын куруу мерчемделип жатканын эске салды. Бул аймактар аралык соода экономикалык кызматташтыкты да, Борбор Азия чөлкөмүнүн алкагындагы кызматташтыкты да өнүктүрүүгө чоң салым кошот. Анын үстүнө Кыргызстан дал ушул магистралга учурда курулуш иштери жүрүп жаткан Балыкчы Кочкор Карагече багытындагы темир жолун туташтырууну пландоодо. Бул дүйнөлүк рынокко чыгууда жашыл коридор болот дешет экономисттер. Себеби Кытай аркылуу жакынкы чыгыш жана Европа өлкөлөрүнө жол ачылат. Эгер Кыргызстан аркылуу темир жол болсо, биз жанагы нормативдүү бир миллион тонна деп эсептедим окшойт, эсимде жок. Бир 100-200 миллион долларга чейин ошол транзиттен акча табат экенбиз. Бул түзмө-түз түшө турган киреше. Демек биз бул темир жолду 2 миллиард, 3 миллиард долларга бүтүргөн күнү деле бул 5-10 жылда өзүнө 100% актай турган жол биринчиден. Бул түзмө-түз мындай финансы чыгашалар десек болот, бирок андан тышкары эселеген башка эффекттер бар. Ошол биздин канча кең байлыктар, кандайдыр бир өндүрүштү курам десе, темир жол бар жерде ал тез курулат. Анткени келген чийкизаттагы, кеткен даяр товардагы тез кетет, арзан келип кетет. Ошондуктар менен бизде көптөгөн өндүрүштөрдү түзгөнгө мүмкүнчүлүк пайда болот. Ошондой эле президент өз сөзүндө Кыргызстан сууктун башталышы менен күчөшү мүмкүн болгон гуманитардык каатчылыктын алдын алууда Афган элине колдоо көрсөтүүгө багытталган эл аралык коомчулуктун, анын ичинде Европа биримдигинин аракеттерин кубаттай турганын баса белгиледи. Ошону менен бирге мамлекет башчысы Европа биримдигинин долбоордук программалык ишмердүүлүгү тууралуу сөз козгоду. В соответствии с региональной индикативной программой до 2027 года 2027 жылга чейинки региондук индикативдик программага ылайык биздин аймак адам укуктары, суу жана энергетика, жарандык коом, тынчтыкты жана коопсуздукту чыңдоо, стандартташтыруу, ишкердик чөйрө жана адам мүмкүнчүлүктөрүн арттыруу жаатында Европа биримдигинен колдоо алып келет. Ошол эле учурда аймагыбызда европалык алдыңкы технологиялардын, билим берүүнүн жана экспертизалардын болушун кубаттар элек. Аймактарыбыздын эси жактан жакындашуусу инфратүзүмдүк долбоорлордун жана инвестициялардын көбөйүшү менен коштолот деп турабыз. Ошондой эле жыйынга катышкан лидерлер Борбордук Азия, Европа менен Азия континенттеринин чоң ортосунда жайгашып, геосаясий борборлорду жана дүйнөлүк рынокту бириктирген көпүрө экенин белгилешти. Демек ар тараптуу кызматташуу, зарыл маселелерде диалогко баруу тиешелүү интеграциянын ишин дагы бекемдейт. Жолугушуунун жыйынтыгында Борбор Азия мамлекет башчылары менен Европа кеңешинин президенти биргелешкен билдирүүгө кол коюшту. Акмарал Сабатар, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.